Советтер Союзунун баатыры, генерал-майор Иван Памфилов атындагы Кызыл Туу, Ленин Суворов ордендүү 8-чи гвардиялык мотоаткычтар дивизиясына 80 жыл болду. Буга байланыштуу борбордо салтанаттуу иш-чара өттү. Мааракке дивизиянын аскер кызматкерлеринин салтанаттуу жүрүшү менен уланып, Иван Памфиловдун эстелигине гүлчамбар коюлду. Белгилей кетсек, 316-чи аткычтар дивизиясы Орто Азия аскер округун командачысынын буйругу менен 1941-чи жылы түзүлүп, ага колбашчылык кылуу Кыргыз СССРнин аскер комиссары Иван Панфиловко тапшырылган. Атамекендик согушта көрсөткөн баатырдыктары жана каармандыктары үчүн 8-чи гвардиялык аткычтар дивизиясы деген жаңы аталышка ээ болгон. Кийин генерал-майор Панфиловтун ысымы ыйгарылган. Дивизиянын 80 жылдыгына арналган иш-чара көчүрмөн тууларды алып чыгуу жана салтанаттуу саптык жүрүш менен аяктады. Мындай биргеликте өткөргөн иш-чаралар эки өлкөнүн ортосундагы мамилени бекемдеп турат деп эсептейм. Биз 8-чи гвардиялык мотоаткычтар дивизиясынын жетекчисине медаль тапшырдык.